Мирбек Атабеков «Бул дүйнө» деп аталган чыгарманы тартуулайт. Кыргыз Республиканын эмгек сиңирген артисти Мирбек Атабеков белгилүү комузчу Нурак Абдрахмановдун чыгармасын жаңыртып аткарып чыгат. Бул тууралуу ырчы өзү билдирди. «Нурак Абдрахманов атабыздын «Бул дүйнө» аттуу чыгармасынын үстүндө иштеп жатабыз. Азырынча аранжировкасы быша элек. Бүткөндө биринчилерден болуп угуңуздар», — деп билдирди ырчы. Эскерте кетсек, маданияттын мыкты кызматкери Мирбек Атабеков ар бир аткарган ыры хитке айланган ырчылардын бири. 2018-жылы ал жеке продюсерлик борбор ачкан. Ушул эле жылы жазылган «Мурас» аттуу ыры аябай хит болгон. Маалымат булагы: Заман kg. Видео. Самара Каримова жолдошун шылдыңдап. Баарына белгилүү болгон ырчы Самара Каримова жакын арада өзүнүн Инстаграм баракчасына видео киргизип, «Шеф ушундай куудулда» деп жазган. Ал видеону ырчы айым Ташкентте жолдошу менен жүргөндө тарткан. Видеону Самара өзү тартып, жолдошун камерага карап сүйлөттүргөн. Анан анын катталуучулары ар кандай пикирлерди жазып жатышат. «Самара, сенин жолдошуң атаң менен тең болсо, мактабаска аргаң жок да. Самаранын эл жакшы көргөн ыры барбы?» — деп жазышкан. Маалымат булагы: Аргумент kg.